Assalamu алейкум багбандар. Бүгін 12 сентябрь, Ноқат районындабыз, интенсивдүү гилас бактабыз. 4-2 схемасында тарбияланган, КГБ формасында тарбияланып келе аткан скина сортундагы гилас бактабыз. Бул 2024 жылы тигилип, ушул малга чейин 2 жолу кесилди. 3 жолу кесилиптир. Азыр шактары жетилгендери да бар, жетпегендери да бар. Жетпегендерди жазында кесип кайрадан шактатабыз. Билесиздер, туугандар, күз мезгилинде эмне жумуштарды кылышыбыз керек? Биринчи орунда биз бактарды тазалап, отоо чөптөрдөн арылтып, бактардын бүт отоо чөптү оруп салдык, тазалап, кайрап чыгып салдык. Эми андан кийин бул дарактарды актадык. Актоону билесиздер, бул кышкы сууктан, жарылуудан жана эрте жаздагы тег эле жаз мезгилинде күн уруусунан дагы сактай турган себеп болуп эсептелет. Ошол себептен биз дарактарды актадык. Андан кийин арыктарды кеңейттик, туугандар. Арыктарды кеңейтип, мурда ушул жерде болсо амофос салып, андан кийин чабып, кайра көмүп, арыкты кеңейтип, шлангаларын кайра ордуна жылдырдык, кеңейтип. Бул азыктандыруу болду. Азыктандырууга чейинки маселелерди биринчи айтып өтөлү. Дарактарды ошол актоону кылдык, отоо чөптөрдөн арылттык, тамчылатып сугарууларды биз эмне кылабыз? Тамчылатып сугарууда билесиздер, ар дайым бизде эки тараптан коебуз. Дайнектүү болсун, уруктуу болсун, сөзсүз эки тараптан сугарганга өбөлгө түзүлөт. Себеби биз канча шлангаларды кеңейткен сайын тамырдын өршүүсүнө себеп болот. Ошол себептен биз бир түтүкчө эмес, балким биз эки түтүкчө сунуштайбыз. Эми тамчылатып сугарууда дагы эң маанилүү болгон кеч күздө эмне жумуштарды кылышыбыз керек? Биз атайын түтүкчөлөрдүн эң аягына ушинтип ачып жаба турган крайниктерди коюп, кыш мезгилинде, суук мезгилинде, күз мезгилинде деги эле ачып салып, ичиндеги бүт мусорларды, кумдарды, бүт нерсени жууп салабыз. Ошондо түтүкчөлөргө эч кандай тоскоолдук болбойт. Ошол себептен бул нерсени тамчылатып сугарууда кеч күздө сөзсүз түтүкчөлөрдү тазалап, сууларыны бир сыйра жууп салыш керек. Толгондорду, бүт сууларды агызып салышыбыз керек. Андан кийин отоо чөптөрдөн арылттык, отоо чөптөрдү оруп, жыйнап койдук. Эми отоо чөптөрдү билесиздер, биз ар дайым таза кармайбыз. Оору сыркоодон жана биз дагы көп айтып өттүк, ошол түбүнө көбүнчө отоо чөп калып кеткенде кемирүүчүлөр, көркелер, бүт кемирүүчүлөр ушул жерди кемирип, дарактарды куураткан учурлар болду. Ошол себептен отоо чөптөрдү арылтып неме кылабыз. Эми азыктандыруу боюнча келебиз, туугандар. Азыктандырууда биз дарактарды эки түргө бөлөбүз. Мөмөгө кире элек көчөттөрдү жана мөмөгө кирген дарактар боюнча. Мөмөгө кирген дарактарды билесиздер, биз толук күзгү азыктандырууда фосфор элементини, калий элементини, микроэлементтерден бор, цинк бардык азыктарны толук азыктандырабыз. Мөмөгө кире элек дарактарды билесиздер, бир гана амофос гана азыгы менен азыктандырабыз. Калган микроэлементтерди, макроэлементтердин көбүн бербейбиз, бир гана амофосту гана салабыз. Туугандар, ошол амофосту берип, арыктарды кеңейтип чабып, кайра тамчылатып сугаруу шлангасын жаткырдык. Күзгү жумуштардан эң маанилүүлөрү ушулар. Бактарда негизинен акыркы жумуштарды кылып атабыз. Мөмөгө кирген дарактарды билесиздер, сөзсүз калий хлориди беребиз, амофос беребиз. Андан кийин жалбырактан сөзсүз микроэлементтерди берип, кечки күздөгү азыктандырууну ошол менен жыйынтыктайбыз. Жаш көчөттөргө бир гана тамырдан ошол амофос азыгыны берип гана азыктандырабыз. Себеби билесиздер, жаш көчөттөрдү биз мөмөгө киргенде гана калийлүү азыктарга өтөбүз. Ага чейин жаз мезгили бою азот беребиз, күзгө келгенде амофос менен гана азыктандырабыз. Дарактарды актоону айттык. Дарактарды актап,
Бул актоо, бул биз азыр водомиссионный краска менен актадык. Водомиссионный краска билесиздер, биз актоону негизи эрте жазда жана кеч күздө кылгандыгыбыз үчүн ар дайым краскалар эгер эрте жазда эгер начар краска бере турган болсок 2 ай 3 айга эле жетет. Ошол себептен биз ушундай краска фасадный эң сапаттуу краскалардан иштетебиз. Ошол себептен чоң дарактарда 2-3-4 жылга чейин чыдайт. Жаш көчөттөрдө болсо бир жылга гана чыдайт. Себеби дарактар чоңойгон сайын жарылып, денеси кеңейген сайын краскалар жарылып, жоголуп баштайт. Ошол себептен жаш көчөттөрдү бир жылда бир жолу сөзсүз краскалаганга бөлгө түзөт. Красканы билесиздер, кисточка менен, щетка менен краскаласа болот, же болбосо чоң дарактарды биз азыр краска пульт алып, ошол нерсенин жардамы менен тез убакыттын ичинде актоого өбөлгө түзүлүп атат. Ошол себептен бардыгыңыздарга кеч күздөгү азыктандырууну, кеч күздө деги эле кайсыл жумуштар кылына турган болсо, ошолордун баардыгын кылып, кийинки жылда жакшы кирешеге киришиңиздерге чакырып өтөбүз.